жылға кейін келетін арасында. Стол теннис кружогуна катнашып келеман бир жылдан бери. Биз ош шаһар, ош област мусабакаларына катнашып, биринчи, экинчи орундарды алып келебиз. Биздин Оморбек Датхай мектебибизде спорт залы жок болгондугуна байланыштуу
жаштарды, айылдагы жаштарды дос сорубузду бириктирип, демөөрчүлөрдү таап, ушундай бир теннис канасын салдык. Буга айыл өкмөт көмөк көрсөттү. Буюрса биздин мектеп окуучулары дайыма ушул теннис зал, теннис стол тенниси менен дайыма маштырып келип жатышат. Аны менен бирге окуучуларыбыз зоналык, райондук, областтык мелдештерде дайыма биринчиликтерди ээлеп келип жатышат. Максатыбыз окуучуларды билимге, спортко болгон кызыгуусун ашыруу менен алардын ден соолугун чыңдоо. Бүгүнкү биздин максатыбыз.